Биздин негизги максат мекендештердин өмүрүн сактоо жана өлүмдүн санын азайтуу. Бул тууралуу премьер-министр Боронов республикалык ыкчам штабтын жыйынында билдирди. Ар бир адамдын өмүрү биз үчүн баалуу, ал эми ар бир өлүм бул трагедия жана жүрөктөгү жарат. Биз өлүмдүн санын азайтуу үчүн болгон күч аракетибизди жумшашыбыз керек, деди өкмөт башчы. Жыйынын жүрүшүндө өлкөдөгү учурдагы эпидемиологиялык кырдаал талкууланды. Чүйүсү көл жана Жалал Абад облустарында ооруп жаткандардын көрсөткүчү жогору, буга байланыштуу коопсуздук чараларын күчөтүү керек. Учурда жаңы ооруканаларды куруу жана өлкө аймактарында колдонулбай турган имараттардын багытын өзгөртүп, медициналык мекемеге ыңгайлаштыруу боюнча иштер жүрүүдө. Ошол эле учурда эксплуатацияга бериле турган ооруканалар менен бейтапканаларды керектүү медициналык жабдуулар менен камсыз кылуу боюнча жумуштарды жасоо зарыл. Алардын өз учурунда көрсөткөн көмөгүнө бейтаптын кийинки ал абалы жана таза айыгып чыгыш көз каранды. Мындан тышкары дары дармек менен камсыздоо департаменти үзгүлтүксүз негизде аймактардын ар бир алыскы айылдын тийиштүү медикаменттер менен жабдуулар менен камсыздалышын көзөмөлдөшү зарыл. Ар бир алыскы айылдын тийиштүү медикаменттер жана жабдуулар менен камсыздалышын көзөмөлдөө зарыл. Тез жардам кызматы кайрылууларга өз учурунда көңүл буруш керек. Алар келбей жана көмөк көрсөтпөй калган учурлар болбошу керек, деди Боронов. Штабтын кеңешмесинин жүрүшүндө күндүзгү стационарлардын иши тууралуу маселе талкууланды. Тактап айтканда, Бишкек шаарында медициналык кадр ресурсун натыйжалуу пайдалануу жана оптималдаштыруу максатында айрым пункттардын иштөөсү каралууда. Зарылдык туулган учурда стационарлар өз ишин кайрадан баштоого даяр болушат. Түнкү стационарлар ишин улантат. Тармактык мамлекеттик органдарга медициналык кызматкерлердин айрык акысын жана компенсациясын өз мөөнөтүндө төлөп берүү тапшырылды. Кыргыз Республикасынын экономика министрлигине жеке коргоонун каражаттарын жана башка зарыл жабдууларды жана дарылоо каражаттарын өндүрүүчү ата мекендик ишканаларга көмөк көрсөтүү ишин күчөтүү тапшырылды.